Дотация түзүү мүмкүнчүлүгү кандай бизде? Бирдей сапат, анан көлөм, ушул жагынан эле карасак жакшы болот да. А биздин болгон максатыбыз бирдей сапатты көздөп, бирдей калибровка, маркировка, ошол. Майда кооперативдер болсо бириккиле деп. Анан биз Ак Суу районунан беш кооператив сонунга да сунуш таштаганбыз, кошуласыңбы, кандай, бирикпейлиби деп. Акимди, зам акимди задание берип түзөтүбүз, анткени биз картошка менен Өзбекстанга чыгара албай, ортомчулар алып эле, ортомчулар ойноп атпайбы азыр. А прямой келишим менен иштеш үчүн лидирующий бир ушундай бир киши керек да, түзмө түз юридический лицо. Ошондой ассоциация болуш керек экен деп. Ошол ассоциация түзүп, ошого иштешип жакшы экен да. Тем более силер Жайлоо KG түзгөндөн кийин бул жерде баары бир билим керек, анан Жаңы карап болбойт дейт, көпкарак болуш керек да, бак болбойт жаңы. Хорошо, макул. Связь деле жок да. Туура. Анан кийин баарыбыз ар тармактуу кооперативдер да. Мисалы үчүн, кыздар дагы, кыздар дагы боюнча, мына Айнур эженики да өзүнчө көп тармактуу. Анан ушулардын баарын бириктирип ассоциация, азыр толтура да ассоциациялар, мисалы үчүн, экологияны коргоо ассоциациясы, темир жолчулар ассоциациясы, ушундайлар көп го. Анан балыкчылардыкы өзүнчө бар. Анан могу биздики ушу органика боюнча, именно ушу кооперативдерди органика боюнча туура түзүлсө жакшы. Баарыбыз биригишибиз керек. Мисалы үчүн, мына Тосол жакта, мына Өйрөк, Сокулар, анын баарын тиги бириктирип туруп, өзүбүздүн товарды сатканга деле болот. Эгер ассоциация түзүлүп калса, бири бири менен связь болуп турат да, кимде эмне бар, канча бар, бир покупатель чыгып атат, кимде мондай эме бар деп, бир группа түзүп алыпчы, ошондой жок болуп атпайбы. Бизге келгенде, биринчиден, климат алмашып, депрессия болот да картошка менен айтсын, климатка, жерге депрессия. Анан 45 күн эмес, 70-80 күндө берки картошкага эле барабар өсөт экен. 60 күндө бышат. 60 күндө. Бирок сиз айтып өткөндөй. 60 күндө, ошо 60-70 күндө аран даяр болот экен. Ал убакта картошканын баасы да бир кысыктай болуп болот. Анын экөөнүн айырмасы деле бир 15-20 күн болот да. А биз эрте бышуучу деп эле, тиги аябай эрте бышуучуну же болбосо орто эрте бышуучуну алып алып атабыз да. Анан өтө эрте бышуучу бар, ал 60 күн, 45-60 күндө эле бышып калат. Эрте бышуучулар 60тан 75 күнгө чейин, кеч бышуучулар уже 80ден 110 күнгө чейин болот. Чеснок менен башында бир аз иштегенбиз, анан эме болуп калды да, баягы чеснок баасы эме болуп, Фрунзе ылдыйраак болду, ошондон анан токтоп калып эме кылганбыз. Анан эми ошо картошка таштап кудайсыңар деп атат да. Негизи бирок бириксек, ошол. Бириксек. Бириксек көп эле жок. Болгон күндө кайра чалышат, балаң ушул убакка даярдап кое аласыңарбы, барбы деп. А биздикин көрүп алганда көлөмдүү бар болчу, 2 жыл, 3 жыл алды го. Анан быйыл аяка киргизбей калдык, быйыл ар кайсы жерде болуп калды, быйыл токтотуп койдук. Бирок.